Ушул жоболор эл аралык өнүгүүгө чоң салым кошуп атат. Ошол деген бир жакшы тилектерди угуп атабыз. Андыктан Кыргызстанда кайсыл ат чабыштын түрү болсун, баары болсун, көрөрмандарыбыз көп болсун, көрөрман көп болсун, ат кармагандар көп болсун. Кыргыз кыргыз болгондон кийин ат кармаш керек, ат чапсын керек, кыскараак жолго салдырсын керек. Улуттук тарыхыбызды сактайлы, Мамабек башчыбыздын да ар. Бияктан явный фавориттер тиги кызыл байтал келип атпайбы, Алча деген, Казиев Мамбет. Жөнөдө эми булар тартпай ылдам жөнөйт. Биз сиздер үстүңүздөр менен алдыңызда жөнөсүңөр. Ошолор да. Мына кетти жорголор. Жөнөдө. Алты, эки, бир, үч, беш, төрт, алты. Башчы 2400 метр аралык. Өзүңүздөр билсеңиздер, мына ушул айрапа эки. Ушу жорго да буттары параллелдүү түшүп туруш керек да. Максаты ошол. Кыргыздын улуттук спорту да. Мындай только башкирлерде, казактарда, кыргыздарда, монголдордо, анан Америкада эле бар. Аябай узкий эме да, чөйрө. Онун баарын айланып чыгабы? Ооба, ушул айлампа болот деп. Че-то биринчи жолу келгенсиз го ат чабышка, э? Келип туруңуз биякта дегенсиз. Чолпон Атада туруп, алдыңкы ат чабыштарга барбайсыз. Эмне кылат болуп экен? Кызык болуп атат аябай, бул аябай ылдам да. Кана, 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 кана. Жазгүл, аттарды кара. Келиңиздер, эми спринтер жорголор келаткан маалы. Байге тапшырууга Чолпон Ата шаарынын аксакалы Канатбек Койгелдиев аксакал, мына спринтер жорголордун байгесин тапшырууга келе бериңиз. Булар ылдам эле, бат эле келет. Мына азыр тетигиреки ат сарайлардын жанына келип калган маалы. Жакшылап карасаңар, октой, жебедей сызык коет кыргыз. Мына алды көздөй бекерден илгертен айтылган эмес: күндүк өмүрүң болсо, түштүгүнө жорго мин деп. Мына ушул жерден бөлдү айланта чүйдөн чыгып, нарынга башка бир заматта жеткирген убагында таанасалуу жорголор болгон. Белгилүү жазуучу, журналист Дүйшөн Керимов өзүнүн «Улуу Манас оюндары» деген китебинде ушул мыкты жорголор тууралуу, мыкты бүлүктөр тууралуу жазып берет. Ошон үчүн Кыргызстанда жорголордун баары көтөрүлсүн, Бүлүк федерациясынын ишине ийгилик каалайлы. Спринтер жорголор келатат, көп кичине эми калыстардын чечими менен. Азыр спринтер жорго. Күзгүнүн алдынан ким биринчи өтүштү? Калыстар. Спринтер жорголорго төрт байге. Биринчи орунга 40 000 сом, экинчиге 20.